Эми такая биринчиден мы зам чыгаруу боюнча адис, тасыккан юрист. Анан ошол конституциянын атасы деп биз жөн жерден айтпайбыз, анткени ал бүт ошол азыр жашап жаткандагы конституциянын өбөлгөсүн түзгөн инсандардын бири жана парламенттер кизмиге багыт алган эң ошол башкы адам деп айтсак туура келет да. Азыр мен ошол түрмөдө отурганым ошол Атамбаевдин жүргүзгөн саясатына эмес, эң башкысы. Ошол ал ошол конституцияны мен түзгөн конституцияны өзгөртүүгө барган үчүн азыр абакта отурам деп баса айтып кетти. Ошондуктан ал чыркырап макаласында дагы 2005-2006-2007 жылдагы өзгөртүлгөн конституцияда жана 2010 жылы өзгөртүлгөн конституцияда так жана жазылган. Президент, экс-президент эч кандай бир кол тийбестикке ээ эмес. Ошондуктан кандайдыр бир демилге көтөрүп конституциялык палатага кайрылганы өзү түп тагыраан туура эмес деп түшүндүрүп жатат. Анткени бун логикасы боюнча бийлик деген логикадагы анан жанакы жарандык активисттердин. Ошол кандайдыр бир Сооронбай Жээнбековго кулак кагыш кыла, эскертүү. Ошол сенин убактың бүткөндөн кийин сага да ошондой бир чаралар колдоп калышы мүмкүн деп айтканы деп айтып жатат да. Текебаев өзү айтып жатат, мындай туура эмес. Өзү конституциялык палата бул бир гана ошол нормалар конституцияга туура келеби, мыйзамдар туура келеби же туура келбейби деген тыянакты гана чыгарышы мүмкүн. Ал эми ал андан өз укуктарынан ашып жаңы бир демилге көтөрүп жаңы бир конституцияга бир норма киргизүү бул өзү түп тамыранан туура эмес деп айтканы абдан жүйөлүү деп ойлойм да.